Саламатсызбы, өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Саламатчылык, мен Керимбай уулу Сарыбай атындагы орто мектебинин директору Сартмамбетова Назира Төлөгөновна. Бүгүнкү иш чара кандай деңгээлде өттү? Бүгүнкү иш чара эң жогорку деңгээлде болуп өттү деп айта алам. Себеби дегенде, ошо астыбызга койгон, пландалган нерселердин баардыгы аткарылды, эң мыкты болду. Мына катышкан ата энелер, Нарын райондук билим берүү бөлүмүнөн келген өкүлдөрүбүз, Нарын мамлекеттик администрациядан келген өкүлдөр жана башка чакырылган конокторубуздун баардыгы ыраазы болуп кетишти. Чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Чоң рахмат силерге дагы. Учурдан пайдаланып, ушул иш чарабызга демөөрчүлүк көрсөткөн баардык демөөрчүлөргө, андан сырткары ушул кыздар федерациясына терең ыраазычылык билдирип кетким келет. Себеби дегенде, ушул кыздар үчүн бир чоң өбөлгө, чоң бир стимул болду деп айта алам. Мындан ары дагы силер менен тыгыз иш алып барууга даярбыз. Чоң рахмат.